кеңештин экс-депутаты Нариман Төлеев абакта жаткан 2 жыл 7 ай аралыгында 1 миллион 730 миң сом. Учурда чет өлкөдө дарыланып жүргөн Ахматбек Келдибеков ишке чыкпаган 1 жыл 2 ай аралыгында 1 миллион сомдон ашыгыраак айлык алган. Бул тууралуу бүгүн Азаттыкка парламенттен билдиришти. Маалыматка ылайык, алардын айлык акылары депутаттардын жакындарына которулган. Мындан тышкары депутаттардын бирден жардамчысы жана кеңешчиси ушул убакыт аралыгында кадимкидей маяна алып турган. Токмокто өзүнүн аталаш карындашын зордуктап салган киши кармалгандыгын бүгүн Акипресс агенттигине укук коргоо органдарынан маалымдашты. Ички иштер министрлиги бул фактыны тастыктады. Түзүмдүн билдиришинче 11 январда милицияга 10 жаштагы кыздын энеси кайрылган. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө бул ишке шектүү 45 жаштагы жаран кармалган. Шектүү кыздын аталаш агасы ал 11 январда кызды дачага алып барып, унаада зордуктаган деп билдирди укук коргоо органдары. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголду. Азыркы учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, иликтөө уланууда.